Bugün biz айтпадык, саргеч кийинүүнү, кандайкенде саргеч кийинебиз, туура кийинебиз депчи. Ооба. Дал ушул тармакта биздин жекебиз келди, студиябыздын мейманы, Кеште мода үйүнүн негиздөөчүсү Назгүл Карова жекебиз. Назгүл, саламатсызбы? Саламатсызбы. Кутман таңыңыз менен кош келиптирсиз. Назгүл жан, алгач эле сиздин ушул мода үйүңүз тууралуу мен сурагым келип турат. Эмне себептен Кеште? Кеште деген бул илгерки эле кыргыздын сөзү. Энелерибиз айтып келген илгертеден бул көйнөктүн кештеси, бул туштуктун кештеси деген оймо бир оюмду түшүндүрсө, кеште бул сайылган саймалардын түркөгүн, анын маанисин менен дегенди түшүндүрөт. Мындайча айтканда бир сайманын сүрөтү дегенди түшүндүрөт. Бир сайманын сүрөтү, э? Орусча айтканда композиция узоров, вышиты узор дегенди түшүндүрөт. Жакшы, сиздердин мода үйдө көбүнчө кандай кийимдерге, кандай дизайндарга көңүл бурасыздар көбүнчө? Ошо азыр эле айтып кеткендей, энелерибиз, ата-бабабыз мурас кылып калтырып кеткен оюм чиймелерди колдонуп, аны жаңылантып, жаңы саркеч кылып жаратканга аракет кылып жүрөбүз азыр. Кыргыз улуттук оюм чиймелерин башка жактарга, башка өлкөлөргө көрсөтүп, көп көргөзмөлөргө катышканга аракет жасап жүргөн кезибиз. Анан бир интервьюңузда айтыптырсыз, менин ушул ачканыма, кеште брендин ачканыма атам түрткү болгон депчи. Анан ошо атаңыз тууралуу, анан бул тармакка кантип келип калдыңыз, ошолор тууралуу айтып берсеңиз. Ошол мектепте окуп жаткан кезимде эле абдан ушундай тигүүгө, курчактарды ойного кызыкчумун да, ошол шыгымды байкап калган атам мага өзүнчө жол көрсөтүп, 9-чу класста бекер убактыңды кетирбей профлицейге тапшыра бер, партной широкого профиля деген лицейге тапшыртып, ошол жерден башталган. Анан кийин жогорку окуу жайды бүтүрдүм, дизайнер одежды и сервиса деген факультетти. Ошентип адис болдум ушул тармакта. Анан ошол окуп жаткан кезде эле өзүнчө бир бренд ачам. Кыргыздын улуттук ошо дипломный проект жазып атканда кыргыздын улуттук кийимдерин изилдөө жана аны жаңылантуу деген тема болчу. Ошону изилдеп атып, кыргыз улуттук кийимдерин, каада салтын, үрп адатын, баш кийимдерин баардыгын изилдеп атып, ушунчалык катуу мындай кызыгып сүйүп калганмын. Ушул менин өмүрүмө ушуну ушуга багыттайм. Ушул кесипке, ушул тармак менен кетем деп максат койгонмун. Назгүл жаран, айтып калбадыңызбы, көбүнчө ушул биздин апаларыбыз колдонгон оймо чиймелерди түшүрөбүз депчи. Бул жакта байкашыма караганда белдемчи турат, ушу белдемчи тууралуу айтып, бул белдемчини азыр негизи белдемчи таккан аял заты барбы? Азыр абдан белдемчибиз популярдуу болуп жатат. Кайрадан биздин ошо илгерки апаларыбыз таккан белдемчини колдонуп жакшы көрүнүш болуп атат. Абдан көп спрос болуп атат, көбү сурап кийип атышат. Ошон үчүн айымдарга абдан ыраазымын. Ушуну мода кылып кийип, анан бул белдемчинин негизги өзүнүн функциясы деп коеюн, эмеси белди бекем кылып, тулку бойду бекем сактап, анан жылуу кармаш үчүн энелерибиз муну кызы биринчи бешик бергенде ушуну белек кылып алып барышкан илгери. Белин бекем бууп, жакшынакай болуп эмесин жылуулугун сактап жүрсүн деп, белин түзөсүн деп. Бул белдемчилердин ар бирин өзүнүн, ар бир гүлүнүн өзүнүн мааниси, ар бир оюмдун өзүнүн мааниси болот. Аны мындай белдемчилерди биз сактап жана аны кенен жайылтып келе атабыз. Бул кадимки илгеркиге окшогон белдемчи, нукура. А буну өзгөртүп, биз дагы мындай узун белдемчи кие албагандарга мындай кыска түрүндө кылып, мындай белди кылыпчы. Бул дагы абдан жылуу, тулку бойду сактап, асанканы кармаганды эме кылат. Анан кооз болуп, мындай көйнөктөрдүн үстүнөн тагып алса, өзүнчө саркеч болуп көрүнөт. Кайсы кездемеден жасалат? Көбүнчө биз ошо нукура кездемелерди колдонгонго аракет кылабыз. Нукура бархат, ичинде ичилигин нукура жибек кылып колдонгонго аракет жасайбыз. Жылуу болот, э? Жылуу болот. Өткөн жуманын акыркы жума күндөрүндө ушул мода жумалыгы болуп өттү. Мода жумалыкка катышып, канча эмгегиңиз менен катыштыңыз ал жерде?
Kimdir katıştı neyse? Bu Союз дизайнеров Кыргызстандын дизайнерлеринин уюму уюмуна киргенбиз. Биз бардык дизайнерлер биригип бир өзүнчө бир күч бололу деп, бири-бирибизди колдоп туралы деп. Ошо Наталья Султанова деген эжекебиз баштаган. Ошол эжекебиз баштаган 2 күн эме показ болду 15-16 октябрь ал жакта. Башка жактан да дизайнерлер келип көрсөттү, Казакстандан келишти, Россиядан келишти. Аябай жакшы масштабтуу показ болду, ал жакта биз дагы катыштык. Коллекциябызды көрсөттүк, өзүнчө бир жолугалы, чогулалы, бир маектешели деп өткөзүштү. Показ абдан сонун болду. Негизи эле силер ушул мода жумалыктарга катышып жаткан учурда, көпчүлүк учурда чет мамлекеттерге, кошуна мамлекеттерге да чыгасыздар. Ал жерге барганда силерди көбүнчө кайсы эмгектериңиздер кызыктырат? Башка өлкөнүн жарандарына. Биринчи ошо Казакстанга дүйнөлүк масштабтагы Аспара Fashion Week-ке барганыбызда ошол биздин кыргыз кийимин башка дүйнөдөн келген дизайнерлер жана журнал Vogue, Elle дегендин, анан мода жумалыктарды Италияда уюштурган адистер келип биздин кийимди аябай алкыш айтып, мактоо айтып, ошо оюн суктаны менен карап, ошол жактан биз Италияга жолдомо алганбыз. Кыргызстандан биринчилерден болуп Milan Fashion Week'ке 2019 жылы катышып, ал жакта абдан чоң овация менен бизди кабыл алган Италияда. Себеби кыргыз улуттук кийимдери, кыргыз кийимдери өзүнчө башка мамлекеттерге экзотика, жаңылык көрүнөт экен. Анан биз дагы аны кооздоп, жакшынакай кылып көрсөткөнгө аракет жасадык. Сиздин бир сөзүңүз бар, биз дүйнөнү багындырабыз дегенти. Анан ошол сөзүңүз менен канча мамлекетти кыдырып келдиңиздер? Ошо биздин кыргыз кийимдерин алып алып. Кыргыз кийимдерин алып алып, биз Казакстанга бардык, азыр эле айтып өткөндөй Milan Fashion Week'ке бардык, Milan шаарына. Ал жактан Париж, Сербия Fashion Week'терге жолдонбо алганбыз, буюрса ал жакка да барабыз. Россияга бардык, Өзбекстанда абдан чоң масштабтуу көргөзгөмө болгон, ал жакка да дүйнөлүк дизайнерлерди чакырышкан мамлекеттин каржылоосу менен ал жактан дагы көрсөтүп кыргыз улуттук кийимдерин келетабыз. Назгүл эже, айтып калбадыңызбы? Чет мамлекетке чыкканда көпчүлүк учурда ошо биздин ою түшүргөн кийимдерге аябай кызыгышат депчи. Анан көпчүлүк алып барган ошо жумалык алып барган кийимдердин көпчүлүгү ошол жактагы келген саякаттоочулардын кайсы бир бөлүгү сатып алышса, кээ бир учурда бири-бирине белек бермей дагы болот да дизайнерлердин арасында. Сиз өзүңүздүн бир эң жакшы көргөн эмгегиңизди белекке берип, анан кайра ушундай белек бири-бириңиздер менен белек алмашкан учурлар болдубу ушу жумалыктарга катышканда? Жумалыктарга катышканда мен азыр кечээки эле жумалыктан кээ бирки дизайнерлердин иштерин өзүнчө жактырып, аларга комплимент айтып, колдоо көрсөтүп, бири-бирибизге колдоо көрсөткөн кандай жакшы. Анан өзүнчө мындай ушул жакты, мен сенин кийимиңди кийейин деп ошентип сүйлөшкөнбүз кечээ эле жумалыктачы. Ошондой моменттер болгон. Өзүңүз дагы бердиңиз бе анан ал дизайнерлерге кийим? Болот кээде, ооба. Бергенде болот, кээбирлер сатып алгандар болот, ошондой болот. Негизи ушул белдемчелерден башка дагы кандай эмгектериңиздер бар? Көпчүлүк учурда ушул жумалыктарга катышканда, чет мамлекетке чыкканда ар бир ошол жумалыкка катышкан саякаттоочулар кызыга турган. Кеште мода үйү бул кеңири тармактагы бардык кийимдердин түрлөрүн жаратат. Бул жакта баш кийимдер, кемсел, белдемчи, көйнөк, желек, ошол сыяктуу бардык кийимдердин түрлөрүн жаратабыз. Аларды жаңылантып, өзгөчө бир тармагыбыз бар. Бир гана улуттук каада салтын сактап, бул нукура кийимдерди көрсөтөбүз. Бир тармагыбызда жаңылантып, анын заманбап стилде жаратып, күнүмдүк кие тургандагы кылып жаратабыз. Күнүмдүк кие турган болгондо, мисалы үчүн азыр эле биз кийип турган кийимдерди дагы сиздердин ушул кечте мода үйүнөн тигесиздер, даярдайсыздар, э?
Ola klasikalık мисалы мындай костюмдарга, классикалык көйнөктөргө мындай аз эле лаконичный түрдө азыраак түстөрүндө өтө яркий кылбастан тигебиз, аны көп буйрутма беришет. Ушундай офисте иштегендер мындай классикалык түрдө кийинүү муктаж болгон иштегендер көп буйрутма беришет. Ana özüz daha ana kengiri tigip maştaptı türde cesap saytka koyup internet magazin arkalı satavuz degen dağı maksatımız var. Azı keşteki iyici degen sayt açıldı. Oş olacaktan göp kimdir de satavuzu oldu. Sizler kız uzatuğu toylorgo dağı zakaz alıp tigestere? Ova elbette. Elbette azır salttık toy marikeleri göp olatat. Oş olacaktan daha göp ürütme düşüdü. Azgülce ne güzel sizlerin şul Keşte moda üyünün aldığa koygu maksatınızdır. Tepkişler tepip keletastır. Emnelerde görürük, jayıltuğunu kalaysızdır. Aldığa koygu maksatı uzabdan göp, al abdan ambitsiyalu, buyrusa işke aşat degen niyettemin. Negizgile maksatı uz azır birinci kadamıız, uşu giyimlerdi genirir ak, köp türde jarattu, anın satıla turan kengseleri yüzde göğütü. Bu Bişkek'te, Kazakistan'da birinci etap boyunca aytkanda. Andan kiyin dünyalık maştaptagı körgözmölörgö da köbürak çıkıp, köbürak reklama kılıp. Bir gana biz reklama bolboyuz, bu Kırgızstan'ın yüzü, Kırgızstan'ın madaniyatıbız reklama bolot. Oşun üçün biz dünyalık maştaptagı körgözmölörgö katışıp, bir gana Kırgızstan'ın brendi emes, dünyalık brend boluz degen ambitsiyalı maksatımız var. Maksatlar ışık arsın dep tilek kılalı. Anan Nazgülce, negizinde şul dizaynerlerin köpçülügü azırkı uçurda Evropanı karay turgan bolsok, kadimkide biz kiyip turgan köynöktün, je şımdın, kaysep bir bölüktörünü bir tigilbey kalgandай кылып bir açık айтканда bir жыртык да бирдеме кылып эле чыгарчу. Ошонун баарын Европада мода деп моданы коолайт. Анан көрүп биз да кеде мода экен ушул деп ошонун артынан түшүп алган учурлар болуп атат да. А негизи ушул биздин ата-бабаларыбыз таштап кеткен, апаларыбыз ушундай саймаларды сайып кеткен өзүбүздүн нукура маданиятты азыркы ушул биздин Европадан мода деп артынан коло атпайсызбы? Ошондой кылып артынан колай турган деңгээлге канткенде жетебиз. Эми баягы тренд деп коет, мода деп коет, бирок анын дагы биз жакшы жагын алышыбыз керек. Өзүнчө биздин кийимдердин дагы када салтын бузубай турган кез бар. Ошон үчүн ошону дагы сактап бирок трендтин дагы жакшы жактарын колдонуп биз өзүнчө үлгү болушубуз керек. Кыз келиндерге мындай кийингиле ушул силерге жарашат деген үлгү болуш керек. Маалымат бериш керек сөзсүз. Анан анчалык деңгээлдеги стилдер балким биздин эми када салтыбызга туура келбестир. Бирок ар бир өз дизайнердин ар бир өзү жара кийим жаратуучунун өзүнүн дүйнөгө көз карашы ар кандай эмеси болот да мен азыр өзүмдүн көз карашы менен айтып атам, биздин брендтин позициясы менен айтып атам. Ошого биз кээ бирки када салтыбызга туура келбеген анан кийимдердин кандайдыр бир түсүн же болбосо өзгөртүүнү өзгөртүүгө туура келбеген нерселерди аны жасабайбыз. Негизи эле саркеж кийинүү дегенде биз эмнени түшүнүшүбүз керек? Саркеж кийинүү деген негизи эле аял киши, негизи эле адам баласы өзүн таза, жакшынакай көзгө мындай жагымдуу болуп жүрүш керек. Өтө деле мындай эме болбосун, мындай жагымдуу көрүнүш керек. Ар бир адам бири бирине жагымдуу, көзгө жагымдуу болсо маанайды көтөрөт эмеспи? Ошон үчүн бул саркеч деген бул кооз көрүнүү жана мындай жагымдуу көрүнүү десем болот. Мындай жагымсыз көрүнүп калбаш керек да. Ар кандай багытта жагымдуу болгонго аракет жасаш керек, э? Азыр карап отурсам, белдемчилериңизде аябагандай сонун оюлар түшүрүлүптүр. Анан ар бир чыгарманы жаратууда идея, фантазия керек да. Анан сиз ошо идея, фантазияны кайсыл жактан аласыз? Бая айтып кеткендей, ошол
birinci kadam taştap izildеп атканымда ушунчалык эргүү алганмын кыргыз улуттук кийимдеринен анан өзүнчө эле кыргыздын эмесин укчумун музыкаларынчы этно күйлөрдү угуп алып ошону да элестетип өзүнчө эргүү алчумун да анан жайлоого барып анан шаркыратманын түндө отурганда дагы ал жактан жан дүйнөм тазаланып өзүнчө эргүү алчумун анан өзүнчө ойлоп койчумун ата бабабыз бизге ата бабаларыбыз бизге сонун бир мурастарды таштаган экен бул тоонун боору суунун жээгей дегендей азыр канча суу проблема болуп атат дүйнө жүзүндө анан ошондой эле бизге өздөрү окубаган болсо дагы кудайдан берилген өзүнчө энелерибизге мындай түстөргө табиттери болгон экен да сонун нерселерди бизге таштап кеткен ошолордон эргүү аламын кыргыздын тоолорунан кыргыздын жаратылышынан эргүү аламын жана кыргыздын күйлөрүнөн эргүү аламын десем болот эң жакшы назгүл эже чоң рахмат анда келип өзүңүздүн болуп жаткан жаңылыктарыңыз менен анын сырткарында биздин маданиятты биздин ушул улуттук кийимди дүйнө жүзүнө даңазалап дүйнө элине жарыялап жүрөсүздөр бул жумушуңуздар алга карай улана берсин деп тилек кылалы жалпы бизди көрүп жаткан мекендештерге сиздин каалоо тилек болсо келиңиз соңку микрофон берели сиздерге дагы чоң рахмат чакырганыңыздар үчүн абдан кубанычтамын баарыңыздарга ушул күнү абдан жакшы маанай каалайм эч качан ушу кыргыз элим жана дүйнө жүзүндө баардык элдер оорушпасын иштериңиздерге ийгилик анан кыргыз улуттук кийимдерин ар дайым кадыр барктап кийип жүрүшүңүздөрдү сунуштаймын чоң рахмат сизге студиябыздын мейманы кеште мода үйүнүн негиздөөчүсү назгүл каарова экебиз болду